Ассалому алейкум, урматтуу угармандар! Сиздер менен «Күтүлбөгөн чалуу» долбоорунун алып баруучусу. Бүгүнкү эфирибизде туулган күн ээсине арналган эң жылуу каалоо тилектер айтылат. Анда эмесе жакшы маанай менен биз баштадык. Саламатсызбы? Саламатчылык. Фатима эже өзүңүзсүзбү? Ооба. Кандайсыз, эже, ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Кечиңиз кайырлуу болсун. Рахмат. Бүгүнкү туулган күнүңүз куттуу болсун. Рахмат. Өзүмдү тааныштырып өтсөм, азыркы учурда «Күтүлбөгөн чалуу» долбоорунун алып баруучусу Машкура боломун. Эгер уруксат берсеңиз, бир аз убактыңызды бөлсөм болобу? Ооба. Рахмат. Аллахыбызга сүйүктүү пенде, пайгамбарыбызга чыныгы үммөт болгон күнүңүз, 52 жашыңыз куттуу болсун, ден соолугуңуз чың, өмүрүңүз узун, ырыскыңыз мол болсун. Ар дайым үй бүлөңүздүн сыймыгы болуп, жакындарыңыздын арасында аман эсен жүрө бериңиз. Жараткан сизге эки дүйнөнүн бактысын насип этсин. Рахмат. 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 Фатима эже, биздин долбоорго сиз үчүн абдан сонун куттуктоо каты келип түштү. Болжолуңуз барбы? Аны кайсы жакыныңыз жиберген болушу мүмкүн же болбосо биз сизге жардам берелиби? Билбейм эми, Россиядан сиңдим бар, балдарым бар, келиндерим бар. Эми жардам берсең, жакшы болот эле, бирок. Макул, эже. Биздин долбоорубузга кайрылган адамыңыз ошо сизди абдан жакшы көргөн, Россияда жүргөн сиңдиңиз Айчүрөк эже бизге кайрылган. Ошондуктан күйөө балаңыз, баардык жакындарыңыз артынан сизди чын жүрөк менен Айчүрөк эжебиз куттуктап калат экен. Рахмат, рахмат. Рахмат. Чоң рахмат. Эгер уруксат берсеңиз, сиз үчүн арналган куттуктоо катын окуп берсем, кабыл аласызбы? Ооба. Макул. Албетте. Макул. Саламатсызбы, эже! Туулган күнүңүз куттуу болсун. Сизге бекем ден соолук, узун өмүр, үй бүлөлүк бакыт жана жүрөгүңүздө баардык тилектериңиз орундалышын каалайм. Азыр мен Россияда болсом да, жүрөгүм сиздер менен. Бүгүн баарыңыздар чогулуп туулган күнүңүздү белгилеп жатканыңыздарды элестетип, сизди аябай сагынып отурам. Менин ордума бар жок жакындарыбыз сизди кучактап, маңдайыңыздан өп коюшуну суранып каламын. Эже, сиз мен үчүн ар дайым мээримдүү, ак көңүл жана дүйнөсү сулуу адамсыз. Кандай күн болбосун, бизге тирек болуп, жылуу сөзүңүздү аябайсыз. Аллахым сизди ар дайым жакшылыктын ичинде, балдарыңыздын, жакындарыңыздын сый урматында узак өмүр сүрүүгө насип кылсын. Менден сизге сагынычтуу саламдар жана чексиз сүйүү. Туулган күнүңүз дагы бир жолу куттуу болсун, эже. Апамдан кийинки ал адамым сизсиз. Акыл айтып, каталардын оңдогонсуз, үйүбүздүн жароокери берметисиз, жашоодо өрнөк болчу бир боорумсуз. Эң айырлуу асыл эжем өзүңүзсүз, биз үчүн дайыма сыймыктуусуз. Жакшы көрөм, жаным эжем, өзүңүздү, күлүп турган жүзүңүздү, жанган көзүңүздү. Сизди сагынып калам, сиңдиңиз Айчүрөк деген экен. Рахмат катта. Рахмат. Рахмат. Алла ыраазы болсун, рахмат чоң. Айтканыңыз келсин. Рахмат. Айчүрөк эже сиз үчүн жөн гана кооз куттуктоо каты менен чектелбестен, кооз ырды да сиз үчүн тартуу кылган. Мээрим менен аны кабыл кылып коюңуз. Кабыл кыламын, кабыл кыламын да. Макул. Рахмат силерге дагы, чоң рахмат. Рахмат, эже. Алла ыраазы болсун. Айтканыңыз келсин. Бүгүн майрам, бүгүн той деп, ушул жаздын күнүндө гүл дестелер колго кармап келдик сенин үйүңө, бир сен үчүн, достор. Фатима эже, дагы бир жолу туулган күнүңүз, өздүк майрамыңыз куттуу болсун! Рахмат, рахмат. Рахмат, биз менен сүйлөшүүгө убакыт бөлгөнүңүзгө ыраазы болосуз. Ыраазымын, рахмат силерге дагы чоң рахмат. Рахмат, ар дайым ден соолукта болуңуз, саламатта болуңуз, рахмат. Рахмат чоң силерге дагы, рахмат.